Добуш сатып алуу жана административдик ресурс колдонуу шайлоо өнөктүгүнүн алдында дайым чыга турган көйгөй. Өткөн жылкы парламенттик шайлоо мына ушундай ыплас көрүнүштөрдүн анык далили болгонун адистер белгилешет. Добуш сатып алууга бир гана талапкерлер эмес, биринчи кезекте шайлоочу өзү жоопкер. Шайлоочуну мажбурлап, шайлоочуну кыйнап же болбосо үстөмдүк кылып, аны добушун сатууга эч ким алып барбайт. Бул деген ошол шайлоочунун өзүнүн кандайдыр бир жоопкерчилик чечими катары каралышы керек. Эгер деген шайлоочуга кандайдыр бир сунуштар түшкөн күндө эле баш тартып отказ берген болсо, эч ким аны кыйнап добушун сат деп айта албайт. Бул деген азыркы шайлоонун кандайдыр бир реальности. Быйыл шайлоо аралаш система менен өтөт. 36 депутат бир мандаттуу округтардан, ал эми 54 партиялык тизме менен шайланат. Партиянын ичинен да шайлоочу каалаган талапкерине добуш бере тургандай шарт түзүлдү. Учитывая новое законодательство, это гораздо более демократичное, потому что нам наконец удалось уничтожить партийный олигархат. Жаңы кабыл алынган шайлоо мыйзамдары толук демократиянын талаптарына жооп берет. Маселен, жаңы эрежеге ылайык партия лидерлеринин таасири азайды. Мурун ким депутат болоорун же болбосун партия жетекчиси өзү чечип койчу. Мурдагы шайлоодогу талашта ушундан чыккан. Азыр ким кайсы партиядан барса дагы, канча каражат берсе дагы, ал эч нерсени чечпейт. Анткени шайлоочу эл өкүлүн түздөн түз өзү шайлайт. Алдыдагы парламенттик шайлоону таза жана ачык айкын өткөрүү боюнча бардык мамлекеттик органдарга катуу талаптар коюуларын президент Садыр Жапаров да катуу эскертти. Күн мурун Алай районунда жергиликтүү тургундардын суроолоруна жооп берип жатып, өлкө башчысы айрыкча добуш сатуу жана административдик ресурс маселесине басым жасады. Шайлоо боюнча мына бардык шартты түзүп бердим силерге. 36 республика боюнча бир мандаттуу округтан чыгат. Түздөн түз өзүңөр шайлайсыңар. Андан сырткары 54 партия менен болуп атпайбы? 36 бир мандат. 54 дагы партияны шайлайсыңар, мурункудай партияны эле шайлап койбойсуңар жалгыз эле. Ичинде 54 адамдын кимисин кааласаңар ошого бересиңер. Түшүндүңүздөр, э? Мына эми мындан кийин жаңы барган парламентти чимкирик деп атай албайсыңар. Бирөөнү дагы. Кимди чимкирик десеңер, өзүңөр да өзүңөр чимкирик деген болосуңар анда. Ушундай шарт түзүп бердим, эми калганы өзүңөрдө. Сатылбагыла, сатпагыла добушуңарды. Бардыгына установка беремин. Аким, губернатор, начальник УВД-ларды, бүт кабинет министровду, бир дагы госслужащий бир партияга же одномандатныйдан бир кандидатка иштебейт. Ким иштесе арызын жазып кетет, же болбосо сразу жумуштан алабыз биз. Административдик ресурстун белгилери байкалса, мамлекеттик кызматкерлер дароо тиешелүү органдарга кайрылышы кажет. Ачык эч ким буну аткарбайт негизи, админ ресурс деген болбойт. Бул деген жашыруунда эле өтөт. Анан ошол админ ресурска кабылган деле адамдар өзүнүн баягы пикирин айтып, арызданып же болбосо бир реакция көрсөткөнгө тийиш. Анткени деген эгер озу эки айтылып, мисалы үчүн ушундай көрдүм же уктум же ушундай кылып атат, болуп атат деген сөз менен гана бүтүп калса, анда буну өлчөп, анан кандай иш аткарылып атканын биз көрө албайбыз. Парламенттик шайлоо 28 ноябрга белгиленген. Азыркы учурда шайлоого катышуу ниети бар партиялардын жана жеке талапкерлердин арызын кабыл алуу, аймактык шайлоо тилкелерин даярдоо боюнча жумуштар жүрүп жатат. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Алатоо 24.